Туугандар, алдыда ушундай өтө мыкты музоолор менен швиц породасындагы сиз издеген уйлар сатылат, достор. Азыр биз менен болуп, каналды аягына чейин көрүңүздөр, ээсинен таза маалыматтарды алабыз. Охо, мына уй өзүнчө бир картинка экен да, сүрөт. Эркек музоолор менен. Анан момундай биринчи туут дагы бар. Биз менен болуп туруңуздар, видеону аягына чейин көрүп, алам деген бир туугандар чалыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган уйлар саан музоолор менен сатылат. Бүгүн 21 август 2025 жыл. Бул уйлардын турган адреси, достор, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде. Ассаламу алейкум. Алейкум. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Буюрса, канча баш? Беш баш музоо. Беш баш музоолуу уйлар сатууга чыгат, туугандар. Караңыздар анда. Кеттик, достор. Мынакей, анда эмес, ушундан баштасак, биринчиден. Бул мына музоосу, бул эркек. Охо, мына швиц. Мынакей, алдынан баш мүйүздөрүн көрсөтүп берейин, туугандар, мына. Музоосу эркек экен. Канча айлык ушул? Музоо. 3,5 айлык. Мына уй. Канчанчы музоосу ушул уйдун? Алты тиш, экинчи туут. Экинчи туут? Алты тиш. Алты тиш экен, достор, мына. Буру швиц. Буру швиц, мына. Аха. Күрөө экен, э? Тиштери мынакей. Сааптап көргөзөлү, туугандар, сүт чыгыштарын көрүңүздөр. Мына момундай алдыда момундай да уйлар бар. Кана? О, выз выз выз. Төртөөнөн тең чыгат. Охо, достор. Жендери жумшак да. Жумшак экен, э? Сүттүн чыгышын карасаңыздар, напор өтө күчтүү. Коюу экен сүтү. Каналдарын да тартып коюңуз. Мына сүт каналдары, достор, мынакей. Караңыздар. Төртөө тең рабочий экен, үрттөрү. Бою 1,40. Бою 1,40. Канча литр берет? Азыр 22-23 литр сүтү бар. 22-23 литр сүтү бар. Мына эркек музоосу менен. Баасычы? Баасы 250 000. 250 000. Мынакей, туугандар. Караңыздар, өзүбүздүн порода уйлар, туугандар. Биз сиз издеген уйлар мына ушул жерде. Достор. Мына, достор, бурый швиц болду. Доставкалары болобу? Доставкаларын кылып беребиз. Кылып бересиң, э, буюрса. Мына караңыздар, жети областка доставкалары бар. Уйлардын уйлары ушул жерде экен, достор. Андан кийин бул картинка экен, э. Сүрөт мына. Ала Тоо швицпи? Мына арт жагынан да көрсөтөлү. Желинин баштарын көрсөтөлү. Желиндерин жууп койдук эле, ийип кетти. Ийдиби? Мынакей. Саап көрсөтчү. Охо, достор. 25 литрге салып алсын муну. 25? Машалла, могу чачыраткандарын караңыздар, э. Каналдарын тартып. Мынакей каналдары, сүт каналдары. Желиндери да стандарт желин да, мына. Молочный уй. Молочный уй. Музоосу ургачы. Мына ушул музоосу. Осеменение болгон. Осеменение болгон, э? Мынакей. Швиц. Музоосу швиц экен, мына. Канча болгон туулганына? Бир ай болду. Бир ай болуптур. Мына уй. Калды. Мына уй. Турушун карасаңыздар. Мынакей. Кашка. Кана? Мынакей, кашка уй экен. Бою канча чыгат бунун? Бийик экен го. 1,40тан өтө. 1,40тан өйдө. Канча литрге саап ал дедиң? 25ке салып алсын. 25 литрге, достор. Ушул уйларга тырс тырс лайктардан басып коюңуздарчы. Мындай уйларды табыш кыйын өзү негизи, э. Мынакей, достор, биягынан да саап көрсөтсөй. Мынакей желиндери. Болду, болду. Мынакей фонтан экен, э. Баасын айт эми, эң кызыгы баасы музоосу менен. Баасы жакыны 245 000. 245 миң. Акчага жараша уйлар, э? Мына алысырактан тартайынчы ушуну. Батпайт го камерага. Булар стояк эмес, ходяк. Торпашка Жүрөт, э? падага чыгып жүргөн уйлар. Мына. Канчанчы музоосу? Төртүнчү музоосу. Төртүнчү музоосу. Баягы бададан биринчи келе турган уйлардан экен, э? Мына эгерде кимде ким малдыкка издесеңиздер, мына арттары дагы кенен экен. Ушундай уйларды алам десеңиздер, мына номерин коебуз. Чалып байланышып, доставкаларынан ойлонбой чалыңыздар, туугандар, мына. Ушундай уйларды кимде ким алган болсо, буйрусун, насип кылса, мына музоолору. Андан кийин бул. Бул музоосу ургачыбы, эркекпи? Музоосу да ургачы. Ургач экен, э? Швиц музоосу. Уй дагы швицпи? Жок, уй аргындашкан. Аргын. Ала Тоо. Мына канчанчы музоосу? Ушул. Үчүнчү музоосу экен. Достор, мына. Болгону беш баш, туугандар. Караңыздар, жетишип калыңыздар. Мынакей. Чыгыштарын Мунун дагы желиндери жумшак саганга. Төртөөнөн тең чыгат экен, э? Төртөөнөн тең чыгат. Выз выз, мына, достор. Төрт үрпүнөн тең сүт шыбылдап чыгат экен, э. Болду, болду, болду. Мына сүт каналдарын көрүңүздөр. Эми жем чөптү берсе, сүт берет, э? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Канча литр сүтү бар эми ушунун? Азыр 18-20 литр сүтү бар. 18-20 литр сүтү бар. Аха. Баасычы? Баасы жакыны 210 000 деп эле коебуз. 210 000 деп, э? Уйдун Жакын. бою 1,37. 1,37. Уйдун бою. Мына. Иш. Музоосу чоңоюп калган, э? Достор, швиц ургаачы баасы. Уй кылса да болот мынакей. Уй кылгандарга көрүңүздөр, мына. Музоосун эми эле, мынакей. Желиндерин көтөрүп коеюнчу, мынакей. Достор. Чалыңыздар, номерлерине байланышып алсаңыздар болот. Охо, мынакей. Картинканын картинкасы экен музоо. Музоо эркек экен, э? Таза швиц. Таза швиц. Мына, достор, таза швиц. Эркек музоосу менен мына. Ээси менен, жаңы хозяин менен учурашып атат да, мындайча айтканда. Э? Музоосу жакшы экен чынында, көз тийбесин. Эркек музоосу менен уй канча швиц. Канчанчыны тууду? Төртүнчү музоосу ушул. Ушул төртүнчү музоосу, мынакей. Сабиз экен, э, үрттөрү. Достор, карасаңыздарчы, кана. Выз выз, охо, камерага чачырайт го. Төрт желин. Мынакей, төртөө тең урат экен, э? Бирдей иштейт. Выз выз выз. Достор, киндиктүү уй экен, э? Мына сүт каналдарын көрүңүздөр, достор. Негизи бул жигиттин уйлары ушу өзүбүздүн жергиликтүү Ала Тоо жакшы жакшы уйлардан чыгарып турат. Мынакей, караңыздар, музоосу эркек. Тишин ачып койчу, кана. Мына. Тиш күрөк. Күрөк, достор, мына. Боючу? Бою 1,40. 1,40. Бийик экен, бирдей экен, э, алды башы, ия. Бирдей экен. Жакшы. Мына уйдун артынан көрсөтөлү желин. Көрсөтүп коюңуз. О, артынан. Мына, туугандар, куйруктуу, куйругу узун экен, достор. Узун куйруктуулар сүттүү уй келет, э? Мынакей, желиндерин артынан көрсөтөлү, мына. Туугандар, бул жем чөптү берсеңиздер дагы кошсо керек. Жеп ичиши жакшыбы? Жеп ичиши, ден соолугуна, баарына жооп беребиз. Мына, ден соолуктарына жооп берет экен, жакшы экен жеп ичиши. Мына, биз да тартып тартып коелучу запаскаларын. Баасы? Дымдалганда эле эмес, эртең менен сай элекпиз. Азыр саат 8 болду. Ооба. Эртең мененкисин азыр сайбыз. Эми, э? Мынакей. Карасаңыздар, ушундай уйлар сүттүү. Негизи музоосу эле бир өзүнчө бир картинка экен. Мына, эркек музоосу эле актайт, туугандар. Бир жылдан кийин буюрса. Баасын айт эми. Баасы боло турган жери 285 000. 285 миң боло турган жери. Бирок высший үй экен. Э. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын. Доставкаларын уюштуруп берет, доставкаларын, мынакей. Жети областтан чалсаңыздар, мисалы, доставкаларын уюштуруп берет. Мындай көлөкөрөөктөн тарталычы, туугандар. Сиздерге кенен көрүнсүн. Мына. Арт жагынан көрдүңүздөр. Алды жагынан мына сүт чыгыштарын көрдүңүздөр, туугандар. Мындай иштебеген үрп жок, бардыгы иштейт. Выз выз. Андан кийин бул. Охо, бул дагы жөн уй эмес го. Кунажын, э, бул, э? Кунажын. Бул канча, биринчи туутпу? Биринчи туут. Мынакей, биринчи туут, музоосу ургач экен, э? Ургач. Музоосу ургач, киндиктүү экен, мына. Достор, карасаңыздар. Бул канча литр берет эми суткасына? Азыр үч маал салып атат, 18-19 литр сүт. 18-19 литр сүт берет. Мына. Үч маал саалып атат. Артынан көрүңүздөр, достор, мына. Турушун көрүңүздөр. Тишин ачып койбойсуңбу? Эки тиш бул. Эки тишпи? Мына. Эки тиш болду, болду. Буюрса, мал кылам деген бир туугандар Музоосун да тартып коюңуз. Аха, музоосу ургач экен. Мал кылам деген бир туугандар көрүп алсаңыздар, келечекте бир сүттүү уйлар болот да эми, достор. Мынакей. Желиндерин саап көрчү. Ош. Киндиктерин көрүңүздөр. Бешөөнөн тең чыгат. Бешөөнөн тең чыгат, Беш эмчек. Достор, беш эмчек. Ой, мынакей, беш эмчек экен. Достор, карасаңыздар. Бешөөнөн тең чыга береби, э? Бешөөнөн тең чыгат, мына. Мынакей. Тушабай эле сай берет саганга Жоош, дагы. э? Жоош. Мына. Мынакей, башынан тушабай саап алсаңыздар, аягына чейин тушабай саай бересиздер, достор. Баасычы, мунун баасы? Баасы Мынакей. жакыны 210 000. Жакыны 210 миң сом. Мына артын. Келишкен кунажын бирөө. Ооба. Малдыкка, энчиге жакшы уй болот да. Ошо энчик алам дегендер, мына базардан деле мындай уйларды көп таба албайсыздар, туугандар, көп чыкпайт да. Мына, достор, музоосу дагы өзүнө окшогон сүттүү бир уй болсо, буюрса, 210 миң сомго койду. Уйлардын уйлары экен чынындыгында. Эгерде кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын, ээлерине аман эсен жетсин, достор. Мына, желиндүү, сүттүү уйлар экен. Мынакей, эркек музоолору менен, ургаачы музоолору менен. Анда эмесе, ишиңе ийгилик, соодаңа береке берсин. Чоң рахмат. Алган адамдарга ушул уйлар буйруп насип кылсын, э? Доставкаларынан ойлонбой чалыңыздар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Эгерде келип көрүп алам деген бир туугандар, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде, мына, өзүбүздүн жергиликтүү мындай швиц ала тоо породасындагы уйлар. Мындайларды негизи базарларда дагы чыкпайт да. Жакшы уйларды алам десеңиздер, чалыңыздар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Катталып көрсөңүздөр, ушундай мыкты уйларды тартканда, чыкканда биринчилерден болуп көрөсүздөр.